Менин денемди берекелүү дене кыл деп дуба кылса болобу? Машалла, болот, болот. Курани Каримде Иса пайгамбардын дубасы бар: «Робби жаални мубаракан айнама кунту» деген. О Роббум, мени берекелүү кылгын, каерде гана болбоюн, үйдө, көчөдө, базарда, түнү күнү каерде гана болбоюн, мени берекелүү кылгын деп. Ошон үчүн мындай дуба кылсаңыз боло берет. Даже мени нурлуу кылгын деп дуба кылсаңыз да болот. Пайгамбарыбыз тахажжудда «Мени нурлуу кылгын, Аллахума жаални нуран» деп дуба кылат эле. Укол, капельница алып аткан учурда орозо тутса болобу? Болот. Укол, капельница ала бергенде, туугандар, айтып коеюн, укол, капельницадан орозо бузулбайт кандай болгондо дагы. Даже мына глюкоза, тамак берет го, мисалы, тамак катары болуп калган, анда да орозо бузулбайт. Бирок ошону зарылчылыксыз глюкозаны алган азык катары бизде макру деп айткан. А так орозо бузулбайт. Качан орозо бузулат? Түздөн түз ашказанга, түздөн түз мээге боло турган болсо уколдор, ошондо орозо бузулат. А калган через вена аркылуу орозо бузулбайт.